Акчаны жетишкен деп санайбыз, бирок анын себеби башкада. Эгерде байлыкты, ийгиликти, жакшылыкты көбөйтөм десең, анда бирөөнө бир нерсе бергенди бил деген. Мына, Кутчу уруусунун урпактары азыркы учурда кыргыз күрөшкө арналган атайын авто унаа коюптур. Мына, бул жерде жүз башчысы Кубатбек мырзага. Биз ушу Боскер атабыздын 400 жылдыгынын урматына кыргыз күрөш балбандарга, эрендерге чын жүрөктөн ушу баш байгени коюп бердик. Ушул баш байге ким алса да кут болсун, буюрса, бирөөнүн багында тургандыр. Күчтүүлөр Күчтүүлөр жанагы Жеңсин. Кудайдын бир ийгилиги менен күтүп турат да. Жеңишсин, э? Ооба, жеңишсин. Анан бул жерде да, мына, Боскер атанын уулдары, урпактары ушул ак боз үйлөрүн тигишип ушул жерге. Анын арасында биз Кутчу уруусу да тигип, ушул жерден тоюбузду жакшынакай өткөрүп аткан учурубуз. Той башталды, буюрса. Азыр бул жерде балбандардын тиреши болот. Ушул жерде отурган, мына, өзүмдүн досум. Кубат Кутчу Өзүмдүн атанын досум. атынан мынакей чоң байге коюлуп атат. Жакшы. Ыраазычылык билдиребиз, Кубат. Рахмат. Жакшы. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Ушу Боскер атабыздын 400 жылдык урматына дайынданып атабыз. Ушул жакта Калыс мырза досум, ушул айылыбыздын эркин күрөштүн тренери, ушул жигит менен сыймыктанабыз. Ушул жакта иш чара боз үй жакшы, жакшынакай болуп атат. Ушул жигиттин, ушул мырзанын демилгеси менен бүгүн чоң иш чара, күрөш өтөт. Сөз сизде, Калыс мырза. О, мынакей, Боскер атабыздын 400 жылдыгына арналган мааракеде турабыз. Мынакей, Кудайым буюрса, бүгүн болгон республикадан кыйын балбандар келди. Дүйнө биринчилигинде утуп жүргөн балбандар келди. Токтогонов деген, мынакей, абсолютка коюлат. Мына, Кудай буюрса, 70 килограмм, 80ден, анан кийин абсолюттан болот. Ушул байгени Кутчу атабыздын урпактары коюп атат. Кутчу атабыздын урпактарына чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Бул машиненин байгени деген 80 килограмм коюлуп атабыз. Эмне үчүн дегенде, 80 килограммда жакшы баягы ыкмалар жасаган, зрелище көрсөтө турган салмакка коюп атабыз. Буюрса, азыр жума намазынан кийин саат 3тө башталат кыргыз күрөшү. Өзүңөр күбө болосуңар. Күчтүүлөр утсун. Атайын Чүйдөн, Нарындан калыстарды чакырдык. Калыс ошо. Жакшы, терең ыраазычылык билдиребиз. Анда ийгилик, күчтүүлөр жеңсин. Атынан, көрүүчүлөрдүн атынан терең ыраазычылык. Элибизде ушундай спорттук иш чаралар көп болсун, кыргыз элибиз өнө берсин, өсө берсин. Анда эмесе, күрөштү баштайбыз. Килемге чакырылат Ибраимов Арзымат, Талас, Ногойбаев Изат, Ысык Көл, Чолпон Ата. Калыстар тааныштырабыз. Орто калысы Бостер атабыздын 400 жылдыгына арналган күрөш болуп жатат азыркы учурда. Бул беттештен кийин дайындансын Алтынбек уулу Бексултан, Сыдыков Али. Аты аталган балбандар шымыбызды кийип, формабызды кийип дайын турсак. Курчан балбан, кармашабыз. Көк курчан, таянбай күрөш. Каптал калыс, эки упай. Казан курчанган. Жамбаш качыш керек, Али. Жамбаш качыш. Упай жок. Мына азыркы учурда кутчу уурусунан чыккан биздин балбан күрөшкө чыккан жатат. Буюрса, ийгилик каалайбыз кызыл кур менен. Мына күрөш башталды. Кудай буюрса, кутчу уурусунун балбаны Саламат балбан азыркы учурда кызыл кур менен күрөшкө чыкты. Булуттар боз үй менен вообще жинди вид болот экен, а карасаңыз. Булуттар мененчи, асман боз үй мененчи, вообще Алхамдулилля. жинди вид да. Сүйлөп коеюн өзүмчө. Балбандар 1 минут убакыт күрөштү. Көк курчан балбанга ооз эки эскертүүсү бар. Стоп, токтотобуз. Стоп, стоп, стоп. Көк Жолдошбеков Саламат Бостери атанын урпактарынан экен. Кол чаап коелу. Жамбаш даярдачы, сакай. Эл тартма. Таза жеңиш. Жетишти. Талас облусу. Абсолюттук вестеги балбандар. Алып койсоңуз, водитель, угуп атсаңыз. Кадырбек уулу Бактияр 2023 жылы ушу кыргыз күрөшүнүн республикалык чемпиону болгон. 2023 жылы өткөн дүйнөлүк чемпионатта дүйнө чемпиону. Дүйнө чемпионуна чыккан балбандар күрөшүп жатат азыркы учурда. Эки упай, көккө. Убакыт, убакыт, убакыт. Упай артыкчылык. Кызылга берүү. Ийгиликтүү, энергиялуу күнүңүздөр менен! Мына бүгүн бизде дагы бир жолу Бостери атабыздын 400 жылдыгына азыр Мусабек уулу Азизхан мырзабызга, спортсменибизге сөз берип коелу. Азыркы учурда кандай деңгээлде өтүп атат, жаштарыбыздын даярдыгы кандай экен жана ошондой эле келечек муундарга да кыскача сөзүңүздү айтып кетсеңиз. Рахмат. Акыркы 3 секунд калганда таза жеңишке Алмазбек уулу 400 жылдыгы аябай Жалал Абад. чоң, өтө укмуш деңгээлде өтүп атат десек болот, жаңылышпайм. Айнекеде кол чаап койгула, ушу спорттун чеберине туруштук берди. 4 мүнөт Былай бар. Дүйнөнүн чемпиону, Азиянын чемпиону алыш күрөш, алыш белбоо күрөшү боюнча. Ушул биздин Бостери атабыз дагы кутчу уурусуна баардык бостерликмин деген байкелерибиз, агаларыбыз, инилерибизге баарына чоң рахмат. Аябай катуу, чоң деңгээлде өткөзгөнүнө, ушундай той бергенине чоң рахмат. Ушундай эле той бере берсе, той болбосо да, ушундай спортту өнүктүрүп, ушундай даражада спорт берсе дейм мен, жаштар өсөбү дейм алдыдагы дагы. Дагы жанагы кыргыз элине да кайрылып кетет экен биздин спортсмен, дүйнөгө уже жүзү таанылып калган спортсменибиз. Кийин дагы ушундай спортторду уюштуруп, чоң чоң приздерди коюп, жаштарды кызыктырып, ошону менен бизге биз бирге бир спортту да өнүктүрүп кетмекчибиз дегендей, терең ыраазычылык билдиребиз. Улуттук курамасында болот. Жүрө бериңиз, Алла ыраазы болсун. Кыргыз элим, ийгиликтүү, энергиялуу күнүңүздөр менен, достор, туугандар! Кыргыз элим, мына бүгүн Бозтери атабыздын 400 жылдыгына арналган атайын кыргыз күрөш боюнча күрөш болуп атат. Азыркы учурда биздин улуу агайыбыз сөз берип коелу, өзүңүзчө кыскача маалымат жана ошондой эле азыркы жаштарыбыздын даярдыгы кандай болуп атат, күрөш кандай өтүп атат, ошол боюнча маалымат берип койсоңуз. Мен өзүмдү тааныштырып кетсем, Талант Бегалиев, дүйнө жүзүнүн чемпиону болуп, 21-жылы Греция шаарында өтүп алган, Кыргызстандын эмгек сиңирген мастери, чебери. Бул биздин Бозтериде болуп аткан иш чаралардын бири, кыргыз күрөш боюнча мелдеш өтүп атат. Бул мелдешти айтып кетсек, эң жакшы маанайда өтүп атат жана эң жакшы уюштуруу топторуна да жакшы сөздөрдү айтып кетсек болот. Бул иш чарага биздин Бишкектен, Таластан, Өзбекстандан, Оштон, Жалал Абадтан, Кыргызстандын болгон баардык областтарынан келип катышышып атат. Бул ветеран байкебиз дагы ушул жерге жазылып күрөшүп атканына рахмат. Бизде акыркы убакта көптөн бери өтө элек болчу. Өткөндө 9-майда абсолюттан жеңип алган бул байкебиз Бишкек шаарынан. Биздин Азизхан деген жигитибиз Орозбек, Жалал Абад. жана Хабибулла деген жигитибиз 80 килограммдагы автомобилге эң жакшы даярдыктар менен келишти. Ошол жигиттерди биз финалдан күтөбүз. Дайындансын Жапаров, Сыйлык, Ысык Көл, Мыктыбеков, Терең Баяман, ыраазычылык Талас. билдиребиз. Ар дайым ушу кыргыз элине үлгү көрсөтүп, спортко, ден соолукка дем, күчкө күч кошуп жүрө бериңиз, агай. Аман болуңуз, рахмат. Абсолюттук кыргыз күрөшүнүн абсолюттук вес боюнча көтөрө алмак беле? Ооруп керек бул жакта. Жетпей калды. Баштан карма. Баштабай жанагындай да. 10 секунд убакыт калды, 10 секунд. Кайтарма ыкмасы менен ак карма Азизхан. Каршы. Жаңы эле мына уюштуруучулар келип айтты, жеңген эле балбанга автоунааны бере бербейбиз дейт. Көрүүчүлөргө бир четкий сальто.